Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, туугандар. Мына, буюрса, мен сиздерге кайрадан дагы Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Баарыңыздар колдоп, мына ушундай лайктан басып кириңиздер колдоо иретинде. Бүгүн 2024 жылдын 12 декабрь күнү, сааттын жебеси 13:40, аптанын бүгүн төртүнчү күнү, бейшемби күнүндө турабыз. Мен сиздерге курстарды тааныштырууну баштайын. Рубльдун абалы бүгүн бир аз анча эмес, себеп дегенде түшүптүр дейт го. Мынакей, Бакай банктан баштайын. Сатып алуу: доллар 86,65, евро 90 сом 90 тыйын, рубль болсо 0,80 тыйын болуп турган кези. Мына ушундай, туугандар. Эми рубльге азыр ишенич жок болуп калды, көпчүлүгүн айтып атат, бирде өйдө, бирде ылдый дегендей. Азия банкта болсо 0,81 тыйын сатып алуусу, доллар 86,75, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 0,81. Дос Кредо банк болсо рубльди 0,82 коюптур, ошон үчүн адамдар бул жерде кезекте турат. Мынакей, сатып алуу: рубль 0,82 тыйын, сатуусу болсо 0,85, доллар 86,65, евро 90 сом 80 тыйын. Валютчиктер, акча алмаштыруучу жер: рубль 86,80, доллар, кечиресиздер, рубль болсо 0,81 тыйын, казак тенге болсо 0дөн 16 тыйын. Комиссиялык Кыргызстан банкта дагы рубль 0,80 тыйын. Мынакей, каналга катталабыз, ар бириңиздер лайктан басып коюңуздар, бекер болгон лайк.